Өнүгүү процессине мамлекеттик кызматкер катары же болбосо жетекчи катары катыша албайм жана катышпайм дегендер болсо, алар акырын эртерээк, кечиктирбестен, эртерээк жумуштарды тапшырып, өзүнүн жеке жумуштары менен алек болуш керек. Бул да болсо тандап алган жол, муну да эстен чыгарбагыла. Үчүнчү жол өзүңөр тандап аласыңар. Ошол үч жолдун бирөөнү тандап алууга кезек келди. Мурдагыдай илең салаң болуп, эптеп илешип, эптеп күн өткөрүп, анан 5-10 тыйын алып коюп, анан ушу кызматтын аркасынан байып, кызматтын аркасынан мен ушундай жакшы жашап, тим эле баарын камсыз кылам деген оюңардан кайткыла жана андай болбойт. Мындан ары мындай болбойт. Баягы үйрөнүп калган адаттан кайтышыбыз керек. Кыргызда бирөө айтып коет: «Үйрөнгөн адат калабы, уйга жүргөн салабы?» – деп. Жок, андай эмес. Эгерде кимдир бирөө үйрөнгөн адатынан калбай турган болсо, жүгөн салбайбыз, биз кишен салабыз. Үйрөнгөн адаттан, мамлекетке зыян келтирүүдөн, мамлекетке кыянатчылык кылуудан кайтпасаңар, урматтуу жетекчилер, анда колуңарга кишен салынат, түрмөгө турасыңар, бала чакаңардын убалына каласыңар, тууган урукту уят кыласыңар жана өзүңөр азап тартасыңар. Муну мен коркутуу иретинде эмес, силерге түшүндүрүү иретинде айтып атам. Себеби бул залда жөнөкөй карапайым калк отурган жок. Бул залда баардыгыңыз да билимдүү, илимдүү, тажрыйбалуу адамдар отурасыздар. Так, мен ишенем ошого. Ошондуктан ушул тапшырмалардын негизинде мен мына урматтуу президентибиздин алдыбызга койгон тапшырма аткаруу негизинде ушул жумуштарды аткарып келе жатабыз жана көптөгөн иш пландарды түздүк. Ошол иш пландар менен мындан ары күнү түнү иштейбиз, күнү түнү иштейбиз. Жанагы «Кому не нравится мой график, пожалуйста, на выход» деген сөз ушул жерге келди, такалды. Кимдир бирөө күнү түнү мен иштей албайм, мен суббота, воскресенье дем алышым керек, бир жылда 35 күн, 40 күн отпускага чыгышым керек, так деген адамдар боло турган болсо, туура, мыйзам чегинде ушундай болуш керек. Бирок биз жетекчи катары жоопкерчиликти өзүбүзгө алганга аракетибизди жасашыбыз керек. Жетекчилер, мен азыр мына өзүбүздүн улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетте иштеген кызматкерлерге баарын айтып атам: дем ала бергиле деп атам. Отпускага чыккыла, дем алгыла, күчүңөрдү топтогула, акыл эсиңерди жыйгыла. Бирок мен иштей берем деп атам. Мен отпускага чыкпаймын, суббота, воскресенье билбеймин. Так, кайсы жерде болсо дагы, военный кийинип жүрөмбү, костюм кийип жүрөмбү же жөнөкөй спортивка кийип жүрөмбү, ар дайым акыл эсиң, мээң мамлекеттик кызмат болуш керек. Вот все, ошондо результат болот. Тийип качкан дегенди токтотобуз.